Jalalabad oblastık İçkişter Bölümü tarafından Suzak rayonduk sanitardık epidemiologiyalık özömöldöө борборунун башкы дарыгери жана башкы эсепчисине карата Кылмыш жазык кодексинин 320-чы кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси менен сотко чейинки тергөө иштери ачылды. Анткени санэпидем кызматкерлери өкмөттүн өкүлү берген акчасын максатсыз пайдаланган деп айыпталууда. Бюджеттик мекемелердин кызматкерлеринин айлык маянасын көтөрүүгө тыюу салынат. Аталган факт Жалалабад областык ички иштер башкармалыгынын кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине Кыргыз Республикасынын жазык кодексинин 320-чы беренеси кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу болуп катталып, сотко чейинки өндүрүш ачылып, азыркы учурда тергөө амалдары жүрүп жатат. Анткен менен аталган мекеменин кызматкерлери милициянын айыптоосуна макул эмес. Өкмөттүн Жалалабаддагы өкүлү 31 март күнү аталган мекеменин кызматкерлери менен жолугушкан учурда алардын эмгегин баалоо максатында өзүнүн резервдик фондунан 300 000 сом бөлүп берүүнү айткан экен. Аны ошол учурда облус башчысы менен жолугушкан көпчүлүк кызматкерлер билдиришти. Жумушта болдук, кече күндүз жумушта болдук. Анан губернатор, аким да биз менен жүрдү да бул жерде. Жүргөндө анан биз кылган мээнетибизди көрүп, губернатор өзү айтты. Силерди мээнетилерди мен көрүп деди, мен деди сыймыктанып атам силер менен деди. Мен силерге 300 000 акча каражатты бөл беремин деди. Suzak rayonduk sanitardık epidemiologiyalık közömöldö borboruna berilgen karajat 46 kızmatkerge koşumça mayana katarı bölünü berilgen. Kalgan karajat koşumça teknika satıp aluu üçün mekemenin kassasında saktalooda. Ayıptalıp jatkandardın biri başkı esepçi. Toktom çıktı, bölü berüü jöndö. 251 000'ini tabel jazışıp, uşul bölüm başçıları bolup bardığı kimge kança bolot, kılgan jumuştarına кызматына карап бирдей кылып бөлүп туруп протоколдун эмесин чыгарды. 7-си күнү акчаны которуп бердик. 7-апрель күнү резервдин фонддун эсебинен деп. Эми кийин буйрук башка чарак чыгып калган да. Мекеменин ал убактагы башкы дарыгери Ош облусуна которулган, анын ордуна бөлүм башчы болуп иштеп келген Айнура Жамшитова дайындалган. Ал элүүгө чукул кызматкер эмгектенген мекеменин кызматкерлери интернет айдыңына тараган маалыматтарга нааразычылыгын билдирип жатканын айтат. Ал мыйзамдуу, мыйзамдуу эмес жагын эми коллектив билбейт да. Анан коллектив ошол кезде бөлүнгөн үчүн сүйүнүшкөн, аябай кубанышкан, бизге кичине болсо дагы ошо колдоо болуп, жардам көрсөтүлүп, көңүл бурулуп атат деп кубанышкан. Анан бүгүнкү күндө мына интернетке чыгып кеткенине капа болуп атышат коллектив. Саламаттык сактоо кызматкерлеринин областык профсоюздук комитетинин төрагасы өзгөчө абал учурунда оор шартта иштеген кызматкерлерди айыптоо туура эмес деп эсептейт. Натура көрүш болуп калды, эми элдин баары ойлоп калды булар жеп бөлүп ашты деген. Бирок менимче ойлоп атам, бул өкүлчүлүктүн резервинен кеткен акча экен деп уктум. Анан эми ошол акчаны берип атканда өкүлчүлүктөгү бир документ менен бергендир. Акчасын берип, потому что медиктер действительно баягы ошого татыктуу иштешти, кыйналышты, түнү күнү үйүндө түнөбөй балдарды таштап коюп иштешти. Өкмөттүн Жалалабад областык резервдик фонду өзгөчө абал учурунда коронавирус менен күрөшүүгө 2 миллион 601 400 сомду жергиликтүү бийликке жана медициналык мекемелерге бөлүп берген. Анын ичинен Сузак райондук санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборуна COVID-19 илдетин алдын алуу иштери үчүн 300 000 сом бөлүнгөн. Кийинчерээк 46 кызматкерге 251 000 сом кошумча маяна катары таратылган болчу. Мерим Алмазбек кызы, Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-канал, Сузак району.